Биз азыр Токмок шаарындабыз. Эсиңиздерде болсо буга чейин бизде статья менен жумуштан кетесиңер деген коркутуу үркүтүүлөр болуп атат азыркы учурда. Билим берүү министрлигинен адамдар келдиби кандай? Адамдар келип ошо булардын дагы өздөрдүн милдети, функционалдык милдеттери бар. Бүгүнкү күндө Онолбаев орто мектебинде функционалдык милдеттери так аткарбагандыгына байланыштуу биз ошондуктан ар бир мугалимдерден түшүнүү каттарын алдык. Балким ошол жердеги билим берүү сапатынын ноль болуп калганын көзөмөлдөбөй, ошолорго методикасын түзөп бербей отурган. 62 миң биздин салган акчабыз, а общий 94 миң чогултуган бизден булар. Биздин мурдагы директорибиз. Сиздер ошол текшерүүнү билим берүү министрлигинин контролүнчү аябай катуу текшерүүнү билим берүүнүн сапатын ошол шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысынан баштап көрсөңүздөр кандай болот негизи? Карайбыз, эгерде болсо, эгерде ошондой талап болсо, биз сөзсүз түрдө жана сиз айтып аткан КРМ-нын башчысына чара колдонобуз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, ден соолук өмүр булагы демекчи, үй бүлөңүздүн саламаттыгына да кам көрүүнү унутпаңыз. Айдент медициналык борборунда стоматология, гинекология, урология, терапевтин андан сырткары балдарды сүннөткө отургузуу кызматтарын сунуштайт. Менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатуу жана рентген кызматтары акысыз болот. Ошондой эле ишемби күндөрү гинеколог, жекшемби күндөрү терапевттин кабыл алуулары бекер. Айдент медициналык борборунун эшиги 24 саат бою сиздердин кызматта. Дареги текстильщик метросу, Люблинская көчөсү 17, 3-чү корпус. Айдент. Ооруа асыл мекендеш. Буга мүмкүнчүлүк ачылды. Ошондой эле курулуштарга жакшы ширетүүчүлөрдү ширетмен тиркемесинен табууга болот. Ал үчүн ширетмен тиркемесин Google Play'ден же App Store аркылуу жүктөп алып, регистрация кылып коюу жетиштүү болот. А эгерде автоунааңыз бузулуп, уста издеп жаткан болсоңуз, дал ошол ширетмен тиркемесинин иштөө принциптериндей эле автомен тиркемесин көчүрүп алып пайдалансаңыз болот. Автомен тиркемеси аркылуу автоунаа усталарын оңой тапканга, алардын түрлөрү же тажрыйбасына карап автоунааңызды тондоп алсаңыз болот. Кененирээк маалыматтарды төмөндөгү Instagram баракчадан же сайт аркылуу таанышсаңыздар болот. Саламатсыздарбы урматтуу көрөрмандар, биз азыр Токмок шаарындабыз. Эсиңиздерде болсо буга чейин Токмок шаарындагы Тыным Сейит Оңолбаев атындагы өзүңүздөр көрүп турган мектепке келип кеткенбиз. Бул мектепте ушул 13 мугалим өзүнүн укугу тепчелип аткандыгын, иштеген айлыктарын ала албай аткандыгын, ошол эле учурда бул мектепте иштебеген адамдар мамлекеттик бюджеттин бөлүнгөн акчасын кымырып аткандыгын деги койчу бул мектептеги ушул паракорчулук маселени ачыктаган эле. Андан бери бир убакыт, бир канча убакыт өттү. Ошол Токмокто аким бул боюнча жоопкерчиликти алып, чара көрөрүн комиссия түзөрүн айткан, билим берүү башкармалыгы өзүнүн иш аракетин көргөзөм деген. Бирок ошол учурда билим берүү башкармалыгы кысымга алып, мугалимдерди мындай бир текшерүүлөрдү, мыйзамсыз текшерүүлөрдү жүргүзүп басым кылып аткандыгына күбө болгонбуз. Анан биздин катталуучулар дагы, көрөрмандар дагы айтып келесиздер, ошол мугалимдер эмне болуп атат экен учурда, кандай болуп атыптыр, жооп алып ошол акыбалды көргүбүз келет, билгибиз келет деп турдуңуздар эле да. Азыр эми жүрүңүздөр, мектеп жамаатына жолугалы, эмне болуп атыптыр, кандай болуп аткандыгын өздөрү айтып берсин. Биз буга чейин сиздерге келип, сиздердин үнүңүздөрдү, көйгөйүңүздөрдү коомчулукка чыгарганбыз. Андан бери бир топ убакыт өттү. Азыр эмне иштер болуп атат, кандай жыйынтыктар чыкты? Биздин катталуучулар да ошол, биздин 13 мугалим бүгүнкү күндө кандай акыбалда экен, эмне экен деп мындай кабатыр болуп атышат да. Анан аты жөнүңүздөн баштайлы дагы маселеге өтөлү. Саламатсыздарбы, мен ушул Тыным Сейит Оңолбаев орто мектебинде тарых мугалим болуп иштейм, Эмилева кызы Жибек. Бул сиздер ушул көйгөйдү коомчулукка алып чыккандан кийин бул биздин ишибиз, ушул жакта болуп жаткан мыйзамсыз иштерди толук түрдө коомчулук көргөндөн кийин элдин көз карашы, коомдун көз карашы өзгөрүлдү. Кыйла биздин ишибиз алдыга жылып келатат. Бизди сиздер келгенден кийин эле аким өзү кабыл алып биздин арыз моунубузду угуп чечим да чыкты азыркы учурда. Ошондой эле бул мыйзамсыз иштерде биз айтып кеткенбиз, өлүк жандардын иштегени, ушул мектеп жамаатынын профсоюздук акчаларынын төлөнбөгөндүгү, жол керенин берилбегендиги тууралуу айтканбыз. Бул жерде финансылык нарушенияларды айтып бергенбиз. Ошол максатта аким ошол негизинде иштерди жүргүзүп, комиссия түзүп, ошол негизинде ишти алып барып жыйынтык чыгарды азыркы учурда.
Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгарына калтырбастан атайын жүк сактоочу компасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородской метросу Перовское шоссе 9 строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чек эле өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Анан ошол жерге белгилеп кеткендей, биз мурунку көрүнүштө биз архив, мектептеги архивди айтып кеткенбиз. Ошол архивдеги мыйзамсыз иштердин жүрүп жаткандыгы, ошол архивдеги мен өзүм тарыхчы мугалими, анан китепканачы болуп иштейм. Бул жерде ошол китепканачынын милдетине архивди караганда кирет да. Ошол архивдеги 2018 жылы, 2019 жылкы, 2020 жылкы табелдердин, буйрук китептердин жоголгондугу жөнүндө мен 12 түрдө арыз түрүндө да акимге кайрылганбыз. Сүрөттөрүнөн бери чагылдырып бергенбиз. Ушул жердеги иштеген мектеп администрациясы, охранниктерди чакырып, мен акт түзүп, көргөзүп берилгенде, анан ошол негизинде иш жүргүзүлдү. Күзөтчү мектептин директордун жолдошу болуп атат, э? Директордун жолдошу. Ошон үчүн архивден ушундай жанагындай каржы маселесине байланышкан документтер жоголуп кетти деп аткан. Жоголуп кетти деп. Анан мен ушул мектептеги айылдын участковыйна да кайрылып бул жөнүндө айтканбыз. Эч кандай мындай реакция болгон эмес. Анан акимге кайрылышка туура келип, анан биз арыз түрүндө жазып, мектеп жаамат толук түрдө айтылып берилген. Анан ушул иш козголгон. Ошол ички иштер башкармачылыгы алып, анан бул жерде чечим чыгарып берип атат, токтом чыгарып берип атат. Бул жерде эч кандай иштеге уурдалган эмес. Биз бул иштен кылмыш иши козголгондон баш тартып атышат да. Бул негизде биз айтып атабыз, ушул сиз акимге кайрылып атат, аким курулганына жиберип атат, укук коргоо органдары РОВД ишти кызгартып, бул кылмыш ишин козгобостон эле баш тартып атышат да. Бул жерде менден эч кандай маалымат сурашкан жок, келип карашкан жок. Архивдин жооптуу адамы сизсиз. Жооптуу адам мен. Тергөөгө барган жоксуз, суракка барган жоксуз? Жок, барган жокмун. Иш кыскарып кетип аткан бир иш кыскарып кеткенин. Азыр бул бир эле ошол архивдеги документтердин жоголуусу боюнча арыз экен, э? Кийинки арыздар боюнча өз өзүнчө жазылган да ал, э? Кийинки арыздар боюнча, өлүк жандар боюнча. Алар эмне болуп атат азыр? Өлүк жандар боюнча азыркы биздин ишибиз 6 жылдык деп эдикпи? Сиздер коомчулукка чыгаргандан кийин биздин ишибизди городской УВД алды. Биз ошол тергөөчүгө биз азыр тергөөчүгө жардам берип, тергөө иштери жүрүп атабыз. Тергөө иштери жүрүп, биз дагы ошо кошумча маалыматтарды, сураган маалыматтарды берип жатабыз. Азыр иш козголуп атат. Жоопко канааттандырылбай, биз чүйдүк прокуратурага кайрылып 2 күн мурун арызыбызды тыштап келгенбиз. Эми бул кысым эмне болуп атат, кысым маселеси? Бул учурда эми сиздер келип кеткендей, чүй токмок билим берүү башчысынан эч кандай кысым болгон жок бизге. Андан жогорку жактагы министр тараптан коллективге кысым болуп атат. Бизде баягы коомчулук министрлигинен эмеби? Баягы болуп жаткан мыйзамсыз нерселерди акыйкаттык, адилеттүү чечим чыгарылсын деп баягы коомчулукка чыгарып бергенибиз үчүн бул жерде биз күнөөлүү болуп, эмне кылып кысым болуп атат? Бизде статья менен жумуштан кетесиңер деген коркутуу үркүтүүлөр болуп атат азыркы учурда. Билим берүү министрлигинен адамдар келдиби? Адамдар келип ошол кысымга алган учурлар болуп атат да. Аты жөнүңүздү? Мен фамилиям Табалдыев, атым Эйнербек. Мен дене тарбия жана АЧТ сабагынан мугалими болом.
Силер келип кеткенден бери ушу соцсет аркылуу баягы коомчулук билгенден баштап эле биз бир нерселерге мен аябай өзүмөн өзүм коопсузданып жүрөм. Эмнегедир министрлик тарапты таң калып атам да, булар келип биздин ушу соцсеттен укканын көргөнүн баардыгын эметкенден кийин бизге туура чечим бизге келип наоборот силер президентибиздин Садыр Нургожоевичтин ошондой эле ГКМКнын чоңу Камчыбек Кыдыршаевичтин саясатына туп-туура силер багытта баратасыңар. Силерге керек болсо ушундай өлүк жандарды ачып бергендериңер үчүн, андан башка чоң коррупцияны, канчадан бери келаткан коррупциянын бетин ачып бергениңер үчүн силерге керек болсо биз поощрение беришибиз керек дегендин ордуна эмнегедир коркутуу үлгүлөр менен келип бизди кадимкидей керек болсо акчаны бергендер дагы, алгандар дагы жоопко тартыласыңар деп жакында келип эле коркутуп кетишти. Кимдиген келди? Министерстводон келди, эки аял бир эркек келди. Эмне коркутту сиздерди? Эми бизде мындай деп атат да, жана аккредитацияга эч кандай акча берилбеш керек болчу. Аккредитация деген бул бекер эле өтө турган нерсе деп. Андан тышкары эмеден өткөндөгү бир съемкадан көрбөгөнөр. Бывший директорубуз эмне деп айтты? Аерде минтип айтты. Аккредитация частный түрдө форматта өтсө болот деп айтып кетти. Эмнегедир? Эгерде частный форматта өтө турган болсок, ортодо бир келишим болуш керек экен ушу биздин мектебибиз менен. Андан тышкары ошол акча берилгенден кийин квитанция төлөнүш керек экен кадимкидей. Баарыбыз билишибиз керек экен. Ай бизге эчтеке кылбай эле, унчукпай эле акырын өттү деп коюп токтотуп коюшту. Ошол 6200 сомдун аягы кимге келип такалып атат азыр? Ошол белгисиз болуп атат да азырчы. Берди 6200 биздин салган акчабыз, а общий 94000 чогулткан бизден булар. Биздин мурдагы директорубуз 94000 11000 констоварга деп берген. Мына лично биз барып алып келгенбиз констовар. 83000 сомун мунун чөнтөгүндө калган. Андан аркысын бул 62000 тияка бердим деп атат. Ар жакта калган акчасын каяка бергенин да билбей отурабыз ушу күнгө чейин. Мына эч ким бизге жооп бере элек. Урматтуу көрөрмандар, азыркы айтып аткан маселеңизде билим берүү ошо мыйзамында аккредитация маселесинде кантип өтсө болот? Эгер бул мамлекеттик мекеме болсо, мамлекеттик мекемеде ар бир чыгым, ар бир кыймыл, ар бир жанагындай каржы маселеси бул бюджеттен бекитилет да. А бюджеттен эмне үчүн караган жок анда, эгерде частныйдан өтө турган болсо? Эмне үчүн мугалимдер төлөш керек ал акчаны? Мугалимдерден акча чогултканга билим берүү мекемесинин кызматкеринде укук барбы мыйзам боюнча? Мына ушул суроолорго жооп алышка кызыктарбыз да. Бүгүнкү күндө президенттин саясаты так болуп атат. Билим берүү тармактарындагы мыйзамсыз чогултууларга тыюу салды. Чогултууларга тыюу салды. Ал эмес указ чыгарды. Андан сырткары бул билим берүү мекемесиндеги бир дагы кызматкер бюджеттик эмес акча чогултууга укугу жок булардын. Ал кайсы норма менен анда чогултуп атат мугалимдердин акчаны? Бул дагы чоң суроо да. Бул маселелер боюнча дагы тийиштүү жерлерге суроолорубузду беребиз. Дагы кандай маселе болот? Андан тышкары дагы бир таң калыштуу нерсе болуп атат. Бизде мисалы экс директордун күйөөсү, таякеси бизде ушу канча жылдан бери эле жана өлүк жандар менен бирге иштеп келатабыз деп кел атышат да. Өткөндө министерстводон келгенде Гүлшан Абдылдаева ошолорду силесий менен жүрүп аткан учурунда аларды жумуштан алып туруңуз деп директорубузга база белгилеп айтып кеткен. Эмнегедир директор алайын десе күчү жетпей атат. Эмнеге дегенде ЧТБнын башчысы Бакыт Төлөгөнович менен Гараново берки Самат Жумагулович экөө эмнегедир жол тоолуп атат да. Булгач экөөнү кетирбей мына иште азыркы күнгө чейин жүрөт иштеп аткан киши болуп. Ошого да таң калып атабыз да. Андан тышкары жанагы өлүк жандар боюнча фактыны белгилеп берген күндө дагы эмнегедир ушулардын баардыгы ЧТВ башчысынан ушулардын баардыгы как будто иштеп аткан, биз мага ушундай информация беришкен, баардыгы документально келген деген ой менен эле эмнегедир ошол ойдон токтотуп койду ал жагындагы. Бирок ГУВДдан следственный органдар азыр кайра баштан баардыгын тактап изилдеп атышат. Биз аларга көмөк көрсөтүп жардам берип атабыз азыр. Мына урматтуу билим берүү министрлиги,
президенттин саясатында ушул коррупция менен аёосуз күрөштөр жүрүп атат. Билим берүү тармагында ушул мыйзамсыз акча чогултууларга өзү кызыктар болуп указдарды чыгарып атат. Мына ушундай коррупция менен күрөш жүрүп аткан учурда катарыңыздарда турган ул мугалимдер, бир мектептин жөнөкөй мугалимдери мына ушул президенттин саясатына, мына ушул коррупцияга каршы иш-аракеттерге кол кабыш кылып колдоо көрсөтүп атса, эмнеге билим берүү министрлиги келип буларды статья менен кетесиңер, силерге текшерүүлөр болот, силерге 1-апрелден баштап текшерүү келет деп жатасыздар да? Мынакей биздин билим берүү министрлигинин саясаты. Бул кандай түшүнсө болот муну? Эл эмне кылыш керек? Бул жактагы жөнөкөй мугалимдер ушундай былык ишти, коррупцияны, ушундай паракорчулукту көрүп атса, муну колдоонун ордуна тескерисинче коргоостон куугундук кылып атканына бул кандай баа берилиш керек буга? Мына жаңы келген министр айым, бул нерсе жөнүндө сиз билесизби? Эмне үчүн билим берүү министрлигинен келген кызматкерлер келип ушул жөнөкөй мугалимдерди кысым кылып атат? А дагы башка жактагы мугалимдер ушинтип кысым кылсаңар, дагы башка жактагы ушундай өлүк жандарды, мыйзамсыз чогултууларды, паракорчулукту ачыктап берем деп айтабы анда, эгер силер ушундай куугундук кылып аткан болсоңор? Же ошо башка жактагы мектептин жамааты, башка жактагы ушул мугалимдер ушундай нерсени ачыктабасын деген максат менен силер куугундук кылып атасыңарбы? Мына ушул суроолор ачык бойдон калат. Урматтуу көрөрмандар, урматтуу кыргызстандыктар, пикириңиздерди жазыңыздар, көз карачыңыздарды билдириңиздер. Биздин ушул видеонун астына өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтсаңыздар болот. Дагы кимдер? Саламатсызбы, аты жөнүңүздөн? Менин аты жөнүм Абаскан Елена Темирбековна. Ушул мектепте иштеп кеткем, азыркы учурда бул мектепте иштебейм. Урматтуу Улук мырза, сиздин ушинтип бизге келгениңизге ушунчалык сүйүнүчтөбүз. Анткени азыркы учурда биздин муңубузду, биздин мындай чечиле турчу көйгөйүбүздү ушул сиз эле ачыктап ушинтип бизди жөнөкөй мугалимдер үчүн ушинтип убактыңызды аябай келип ушу биздин жөнөкөй мугалимдердин үнүн угуп атканыңызга чоң ыраазычылык билдирип кетмекчибиз биринчиден. Андан сырткары айта кетейин дегеним, биз мына маалымат булактарынан Садыр Нургожоевич, биздин президент Садыр Нургожоевич ушу коррупцияга каршы күрөшүүгө тыкыр иш алып барып жаткандыгындан маалыматтарыбыз бар болчу. Ошон үчүн биз ушуки жогорудагы арызда биздин мектептин көйгөйлөрүн алып чыкканбыз, айтканбыз. Биздин оюбуз боюнча азыркы учурда коррупцияга каршы көп иштер алынып барылып атат. Биз арыз жазып, кайрылып ушу көйгөйүбүздү айтсак, тез аранын ичинде эле бизге чечим чыгарып берет деген үмүттө болчубуз. Бирок бармак басты, көз кысты болуп эле азыркы учурда дагы деле ушуки бирин бири колдоп келе жаткан саясатты биз көрүп атабыз да. Биз мына арыз жазгандан бери ушундай ойго келдик. Демек азыркы учурда мындай таанышы бар, же болсо акчасы бар адамдар ошол маселени чечип эле мындай биз сыяктуу жөнөкөй адамдар артта кала берет турбайбы деген көз карашка келдик да. Биз ушул бойдон токтоп калгыбыз келген жок. Кыргызда жакшы сөз бар: баш кесмей бар, тил кесмей жок деп. Биз бул ушуки баштаган ишибиздин аягына чейин чыгууга ушунчалык биз немеге келдик, чечимге келдик. Анткени биз дагы ушуки калпычы, анткени бизде калпычы, булар ушакка ишенген деген сыяктуу чечимдер чыгарып беришти да. Ошон үчүн биз бул иштин аягына чейин чыгууга баардык мына моряки арыз жазган адамдардын баардыгы ушуга бел байлап калдык да. 13 мугалим. Бул жерде баардыгы эле ошол жанакы чындык жана чечим туура чечилишин күтүп жатабыз баардыгыбыз. Андан сырткары бул жерде бир эле көйгөй, бул биздин мисалы кичинекей мектебибиз, 250 бала окуп жаткан мектеп. Мындай мектептердин канча Кыргызстан боюнча канча мектеп бар экендигин жөнүндө толук маалыматым жок. Бирок кичинекей мектепте ушунчалык коррупция иштери жүрүп атса, ошону тез аранын ичинде эле чечим чыгарып берет деп ойлогонбуз. Бирок мындай мектептердин чоң мектептер да бар, мындай нерселер боло берет экен, болот экен деген түшүнүктө келишкен да.
Анан андан сырткары бизге чалуулар, бизге дагы кайрылуулар болду. Биз кантип байланышсак болот экен Улук мырза менен, силер кантип чыктыңар деген суроолор көп болду. Андан сырткары мугалимдерденби, башка мектептерден? Мугалимдерден. Бирок баардыгы эле ушуки мындай туюу менен коркуп эле келишет экен да. Андан сырткары биз ушул айыл ичинде жана коллегаларыбыздан жана көп чогулган жерлерден бизден суроолорду беришти. Силер Улук мырза бул акыйкаттыкты чечпестен, бул только мындай бизнес сыяктуу окшойт. Силер $3000 төлөгөн турбайсыңарбы Улук мырзага? Бул, конечно, $3000 силер төлөп берип атсаңар, анан келет да деген сыяктуу ушак айымдарды таратышканда. Бул жерде маселе турат, бул бир гана мындай ушакты таратуу менен биз андай акчаны төлөй албайбыз да деген түшүнүк пайда болушу мүмкүн. Экинчи жагынан болсо, бул демек бул Улук мырза эч кандай акыйкаттык иштерди кылбайт экен, только акча маселеси үчүн гана иштерди кылат экен деген түшүнүк пайда болушу мүмкүн да. Биз ушул жерден айтып кеткибиз келип атат, биз мына жөнөкөй мугалимбиз, биз $3000 эмес, $300 болсо дагы, $3000 болсо дагы биз аны төлөп берүүгө биздин каражатыбыз жол бербейт. Биз анткени жөнөкөй мугалимдерибиз. Анан мындай ушак айыңдарга ишенбеңиздер деп айтып кетмекчибиз. Сөзүңүз созуңуз да. Муну ким таратып атат? Ошондо бул маалыматтарды ушул айылдын эле таратып айылдан көп тараганда ушул маалыматтар. Демек мурунку ушуки директорлордун эле кылган иши болуш керек деген ойдомун да мен. Бул нерсеге биз дагы бир баса белгилеп айтабыз. Урматтуу мугалимдер, урматтуу ушул билим берүү тармагындагы, жалпы эле ушул мамлекеттик кайсы тармакта болбосун иш алып барып аткан кызматкерлер, биз ар дайым сиздерге микрофон сунууга, жардам берүүгө, кеңеш берүүгө ошол эле учурда паракорчулук менен күрөшүүдө дайыма жаныңыздардабыз. Улукбек айтсаңар, ал акчага иштейт дегендей нерсе менен өздөрүндөгү мол былык иштердин баарысын жаап жашырууга, ошолорду коомчулукка чыгарбоого карата бир жан аракет деп түшүнсөк болот. Эми дайым айтабыз, коомчулукка ушу бул иштин дагы биз аягына чейин сиздер менен бирге турабыз. Кандай жыйынтык чыгат, укук коргоо органдары кандай чечимдерди кабыл алат, эгерде ушул иштер, кылмыштар жашырылып жаап мындай бармак басты көз кысты болуп жогорудагы сиздер айтып аткандай маселеге айлана турган болсо, биз башкы прокуратурага чейин, жогорку отурган жооптуу кызматкерлерге чейин бул маселени токтотпойбуз. Сиздердин үнүңүздөр жерде калбайт. Так, кимдер? Келиңиз, сизге микрофон сунабыз. Баягыда дипломду айткан элек акимге дагы, билим берүү башкармалыгына. Эмне болду дипломуңуз? Саламатсызбы Улук мырза. Буга чейин ушул көйгөй айтылып чыккандан кийин Алмакунов Бакыт Төлөгөнович айткан болчу, мен каратып берем деп. Ошо каратып берди. Сентябрь 2023-2024 окуу жылынын сентябрынан берки разница акчаны чыгарып берди. Алдыңыз колуңузда? Алдым. Анткени себеби мен зарплатам менен февралдын зарплатасына кошулуп келди. Андан 2021-ден 2023-түн май айына чейинкисин дагы каратып берем деди. А мурунку жылдарды маани териштиришет го. Рахмат. Дагы кимиңиз тарайт бересиз? Келиңиз, сиз тазалыкта болчуңуз. Иштериңиз жакшыбы? Эч ким куугунтуктап атып сизди? Мен айтып кете бер нерсе, мен мындай болуп атат да. Өткөндө эле директорубуз чакырып, кабинетке жаңы директорубуз чакырып, эмнегедир менин буйрук китепте менин ысымым жок экен. Мен кирген, менин фамилиям, менин данныйым жок экен. Андан бөлөк трудовой книжкам да жок болуп чыгып атат. Анан эмнеге? Билбейбиз эмне экен. Анан айтты ошо тиги, сени ким кабыл алды эле деп. Мени негизи Исабекова Лилия кабыл алган. Жоготуп берген банда сиздин документиңизди. Анан буйрук китепке негизи ошол жазыш керек болчу да. Ал буйрук китептин эмесинде менин фамилиям, меники эле эмес, артындагы столовойдо иштеген повар эженин фамилиясы да жок. Менин жолдошум от жагып иштечи, анда архивден жоголуп атабы ошондо?
буйрук китептин ичинден жок болуп атат да. Анан мен ал тууралуу директор менен сүйлөшүп, директор айтты, мен азыр гараноого чалайын, эмне дейт деди. Гараноого чалып азыр эми жообун бере элек деди. Мен эртеси күнү Наргиз ага бардым, Жолдошбекова эмеге, мурунку жана декреттеги директорго барып турадым. Наргиз ага, эмне үчүн менин трудовой книжкам толтурулбаптыр? Андан бөлөк мен толтурайын десе буйрук китепте керек болсо мен буйрук китепке жазбаптырсыңар. Мени дагы, мен жолдошумду дагы тек эле мен эмес, үчөөбүздөн жооп экенбиз десем. Билбейм сизди ким кабыл алды эле, Лилия кабыл алды беле, Лилия жазды да билбейм ал тууралуу деди. Ал эми мен айттым, сен деген айтып атпадың белең бир жолдошу тийем. Трудовой книжкалар толтуруп атам, ошондо толтурдуң белең десем, толгон бүт баарын мен дайын кылып өткөрүп кеткем деди. Баракта өткөрдүң белең буйрук китепти деп турадым. Жок, мындай эле өткөргөм дейт. А көрдүңүзбү ичинде барагы жок деп айтты да, магачы өзүчө. Айрылып калган барагын көрдүңүзбү деди. Буйрук китепте биздин фамилиябыз бар жерден ошо барагы жок болуп чыгып атат. Жок да, биз айрып алып коюшканын билбейбиз же билбейбиз, ошол барак жок болуп чыгып атат. Эмне маселе болду азыр сизде? Азыр эми менин маселем эми ошол трудовой книжка негизи мен стаж үчүн киргем да бул жумушкачы. 2 жыл болсо да мен стажымды жоготкум келбейт. Ошону ордуна коюп беришсин, буйрук китепке кандай болсо да ошону түшүрүп беришсин. И трудовоюмду как положено толтуруп беришсин. Андан бөлөк дагы бир өкүл кызы тарбия завуч азыр. Мен ошол өкүл кызы менен азыр тил табыша албай атам. Кандай ушундай сиздер менен кандай эме болуп кеткенден кийин өкүл кызы менин жууган жеримди тебелеп, мага эме көргөзүп, мени шылдыңдап. Мен канча жаш улумун, ал канча жаш күчү? Өзү мугалим, тарбия завуч, Жээнбек кызы Аида. Ал тууралуу мен директорго. Тарбия завуч. Директорго да кайрылгам. Мен эгер мындай боло турган болсок, биз даже мушташып кете турган болуп атабыз депчи. Мен мындайга чыдабайм деп да кайрылдым мен директорго. Баягы бала эле болсо эмчек кайда дегенде биздин өткөндөкү түрк улутундагы эжебиз пол жууган тазалык кызматын иштеген эжебиз бар эле. Ошол эже ыйлап өткөндөкү кайрылууларда кайрылган. Баягы биз ушул нерсеге аябай сүйүнүштөбүз. Мына адамдар тияк Кыргызстандан байланышка чыгышып, бул эжеге жардамдар көрсөтүлүп атат. Андан сырткары бул ушул жерден участок берилет экен дагы, анан түрк диаспорасы там салып беребиз деп баягы жылыштар бар да. Биз ошол нерсеге ушунчалык сүйүнүп жатабыз да. Жакшы болуп турат. Бул убакка чейин эч кандай жардамдар болгон эмес. Баягы биз деле ушундай мектепте иштегендиктен баягы чоң деле жардам бере албай эле келгенбиз да. Бирок ошолки үнүн угуп ушул жалпы Кыргызстандан жардамдар берилип ушул үй салып бергенге диаспорасына жылыш бар да, үй салып берди. Жергиликтүү бийликке рахмат айтсак болот экен э. Эмне маселе бар? Биз ушул сиздердин эфириңиздерден пайдаланып урматтуу президент Садыр Нургожоевич, урматтуу генпрокурор Зулушов мырзаларга кайрылат элек. Биздин ишибизди мыйзамдын негизинде акыйкаттуу, адилеттүү чечим чыгарып берсе деген үнүбүздү жеткизгибиз келип атат. Сиздерге чоң рахмат. Бул жерде ар кандай тастыкталбаган маалыматтар айтылып атат. Улук мырза келбейт, биз үнүбүздү жеткире албай атабыз деген ошо бизде болгон карапайым Кыргызстандагы укугун тебелеп аткан мугалимдерге кайрылат элем мен. Өзүбүздүн укугубузду өзүбүз коргобосок эч ким коргоп бере албайт экен. Мына жогоркуда айтып кеткендей, Улук мырза кайрылыңыздар, акыйкат үчүн, адилеттүүлүк үчүн эң эле чечим чыгара турган инсан катары бул иште биз сиздерди көрүп биле алдык. Мыйзамдын негизинде чечимди чыгарып берет деп биздин жогорку жакка үнүбүз жетсе экен деген эле тилегибиз. Бирде гарануу тараптан бул жердин профсоюздун акчасы деп канчадан бери какшап атабыз, эч ким ага деле көңүл бурбай калды кийинки убакта. Бирде мынакей гарануу тараптан акимиятка берип атат, маалымат берип атат. Бизде бул правкомдун жетекчиси бар болчу, Исмаил акууна Айгүл деген. Ал эжебиз тилекке каршы кайтыш болуп калды. Ошол иште отурганда
Гарану тараптан профсоюздун акчасынын баары алынган, ошонун колу менен алынган деп могу жерде 4 парак эме берген экен, 4 лист. 4 листте эң башында мисалы 14 февралда алып тур 2022 жылы өзүнүн колу менен каза болуп калган эжейибиз. Калган ар жакта мына могу жерде 10,000 сом, андан тышкары 7,000 сом, андан тышкары 5,000 сом. Берде колдун баары поделка экен да. Анан эң акыркысын эмнегедир фамилиясын Исмаил Акунова Айгүл деп жазып, берде экс-директордун Лилия Назарбекованын колу турат. Бул алган болуп чыгып атат да. Бул акчаларды биз тилекке каршы көргөн эмеспиз. Бул акчалар бизге да келген эмес. Ушул жөнүндө колдору башкалар жазылган колдору. Бирок кол коюп алганда фактылык коюлду да. Мынакей. Мындай болуп карайды. Оо, өзүнүн колу экен мага мисалы. Ал биринчи өзүнүн колу экен, андан кийин. Мынакей, могу колдорду караңыздар. Бул өзүнүн колу экен, могу жактагы. Калган бул эки кол окшошпой эле турат. Окшошпой турат. Андан чыгарып мына дагы мына бул Лилия Назарбековнун колу. Бирок фамилия төрттөн башка. Төрттөн төрт бөлөк болуп атат эмнеге? Аты жөнүм Осмонова Анара Табылдыевна. Сиздер келип сюжет тартып кеткенден кийин биз бир 4-5 күн өткөндөн кийин билим берүү жана илим министри Долдогүл Шаршеевна ошо коомчулукка айтты да, аккредитациядан жеке менчиктен да өтсө болот, министерстводон да өтсө болот деп. Анан ошондо биз мугалимдер үчүн суроо жаралып атат, аккредитациядан жеке менчиктен өтсө болот экен. Бирок аккредитациянын акчасын мугалимдер чогултуп бериш керекпи деген суроо жаралды да. Ошо мыйзамда, мыйзам чегинде мугалимдер аккредитацияга акча чогултуш керек деп каралган эмес да. Бирок жооп министрдин жообу аябай супсак болуп калды да, бул жакта мындай бир жака бир жактуу жооп берип койгондой болуп калды. Биз ошондо мугалимдер, жөнөкөй мугалимдер калпычы катары каралып калдык. Коомчулукта ошондой түшүнүп калса керек. Министрлик аккредитациядан өтсө болот, жеке менчиктен деп жарыялабады. Бирок мамлекеттик мекемеде ал бюджетте көрсөтүлдү беле деген суроолорго жооп жок болуп атат да. Ошолорго жооп жок болуп калды, өтсө болот экен. Бирок акчаны именно андай жеке менчиктен өтө турган болсок, каяктан акчаны алабыз? Мугалимдер өзүнүн зарплатасынан акча чогултуп бере бериш керекпи деген суроо жаралды да бизде. Мына ошол суроону министрликке узатабыз да. Дагы башка мектептер ушундай аккредитациядан өткөндөрү билиндиби? Башка мектептер өткөнүн угуп атабыз, бирок баардыгы эле коркуп айта албай жатышат. Бул жерде эми факт менен айтыш керек да. Анан факт жок, мен дагы айта албайм. Негизи баардык мектептер дагы акча беришкен экен. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Чүй районунун мамлекеттик администрациясына келдик, акимиятка. Акимге жолугалы, акимден сурайлы, эмне иштер, кандай иштер жүрүп атат. Кош. Кандайсыз? Урматтуу ордуңуз кут болсун. Биз буга чейин келгенбиз. Сиздин ордуңузда башка киши аким болчу. Анар Кулович. Акиши да жакшы реакция кылып, мындай ыкчам өзү барып көрүп акыбалга күбө болгон. Ал боюнча сиздин деле маалыматыңыз болсо керек. Тыным Сейит Оңолбаев атындагы орто мектептеги көрүнүш боюнча. Ооба. Кандай маселелер ачыкталды, эмне кылып атасыздар, кандай кылалы деп атасыздар? Азыр жаңы деректер келди. Бул жак мектепке 13 мугалим, булар азыр айтып атышат, жанагындай кысым болуп бизге ушундай давка кылышып, ушундай дима кылып атышат. Эми булар дагы прокуратурага, УКМКга кайрылдык дейт. Анан то что биз тараптан кандай иш чаралар болду да, биздин комиссия болду да, туурабы? Бизде комиссия түзүлдү да акимияттан, потому что Анар Кулович мурунку аким реакция Анарбек Кулович беле Анарбекович реакция кылды дегенде эле мен түшүндүм. Значит, комиссия түзүлүш керек да. Биринчи очередь баягы көз карандысыз комиссия деп заключениясы жыйынтыгы кандай болду,
андан кийинки азыркы роуд уудудан кандай болуп атат, иш жүрүп атабы азыр, качан немеси чыгат, алардын жыйынтыгы кандай болот, ошол жөнүндө буларга дагы маалымат берүү керек. Баягы сиз мунуңку келген жыйында катышкансыз, аким Алмаз Анарбекович менен катышып, ошондо Алмаз Анарбекович Замакимы Эдина Вайгул Карабековна. Анан ошол жерде Алмаз Анарбекович аким айтпады беле. Өзүм көзөмөлгө алам, комиссия түзөбүз. Комиссия жумушчу топ түзүлгөн биякта. Мугалимдер менен да сүйлөштүк, баарын чакырып сыйлап. Анан кийин заявление арыз боюнча эки арыз түшкөн. Бирөөнүн жанагы архивтинби эмеси бузулуп деген аны биздин РОВД-га бердик. Анан кийин билим берүү бөлүмүнүн жообун алдык. Анан кийин по пунктуна жооп бердик. Алдыңарбы? Жок, ошо биз алган деген себебибизге биз канааттанбай атабыз да. Эмнеге дегенде жана профсоюздун акчалары биз өмүр көргөн эмеспиз да мугалимдерчи. Ошол профсоюздун акчасын эң биринчисин мурдакы өлүп калган правкомубуз биринчисин кол коюп алыптыр биринчи акчаны. Калган үч алынган акча жол кире. Жок, профсоюздун акчасы. Калган үч акчаны болсо бөлөк бирөөлөр кол коюп алыптыр анын ордуначы. Министрликтен атайын комиссия түзүлүп келген. Ал комиссиянын курамынан ушул биздин администрациядан мени кошушкан да. Алар келип билим берүү бөлүмүндө болушуп мурунку директорлорду чакырып алардан түшүнүк кат алып кандай болгон иш кандай жүргөндүгүн өздөрүнчө аныкташты. Андан кийин чыгып мектепке барып сиздер менен жолугушуу болду. Өзүңүздөр билесиздер, катышкансыздар. Анан кийин чыгып дагы бул жерде башка мектептердин жалпы Чүй райондагы билим берүү мекемелеринин жетекчилери, мүдүрлөрү менен дагы жолугушуу уюштуруп кетишкен да, өздөрүнүн багыттарын берип ошол билим берүү тармагында кандай иш алып барыш керек, эмне кемчиликтер кетишпеш керек деп. Андан кийин бизге мындай жооп келип атат. Бул жерде деле ошол жанагы буга чейин айтылып келген 11 декабрындагы жана кимдин Абасканованын кайрылган катын негизинде жана табилде иштегендер эмес, бирок табилде көрсөтүлгөндүктөн билим берүүдө маякка бухгалтериясы начисление кылган айкаларынчы ошол боюнча жазылган. Аларды түшүнүк каты алынган деп мына жазып атат. Бүгүнкү чейин иштебейт деген аталган кызматкерлер мектепте 24 жылдын январь айына чейин иштеп жүргөндүктөрү жөнүндө өздөрү жазып беришүүдө дейт. Алар жумуштан кечишти деп буйруктары бар деп жанагы мертвый душу деп атпайбы, айтып атпайбы. Ошол андан кийин сиздер комиссияда мүчө болдуңуздар да, катыштыңызбы шуга? Ооба. Ошону жазып бериштиби? Жазып беришти, эмелерине биз иштегенбиз, келгенбиз деппи? Иштегенбиз, келгенбиз дегенден да биринчи табелде турбайбы? Иштегендиктери боюнчачы. Ооба. Табелде көрсөтүлгөндө табелде айлык акысы төлөнгөндөн кийин ал иштеди деген. Эми анын иштеп иштебегенин, алар жүргөнүн, ал эми укук коргоо органдары да азыр өздөрүнүн иштерин жүргүзүп атат да, биз мисалы андай эмеси жок да. Демек комиссия чыгарып атат, иштегендиги тууралуу кагаздар көрсөтүп берди деп. Табелде көрсөтүлгөн деп эме кылып атат да. Анан бизге кагазы бар бекен, аныктап бергилечи, көрсөтүп бергилечи деп силерге кайрылбады да. Бул министрликке чейин акимге ушинтип кайрылып атат да. Урматтуу аким, бул коронавирус бизди алдап келатат. Мына булар кагаздардын баарын коюп койгон, бирок ал адамдар живой ал жакта жок, бирок фактически кагаздары табелдеринде турат, ушуга чара көргүлө деп атат да. А сиздердин комиссия, билим берүү министрлигинен келген комиссия кайра эле ошол булардын кагазы бар экен, кагаз бар турбайбы деген коронавирус чечимин айтып кетип атпайбы? Эми укук коргоо органы болбогондон кийин биз көзгө көргөн нерсени айта алабыз да. Алар ооба, эми комиссиянын жооптуу адамы жооп бериш керек бул боюнча. Сиз мүчө катары нерсеге эми суроо берсеңиз болмок экен, бирок комиссиянын жыйынтыгына комиссиянын төрагасы жооп берет. Татыктуу жана татыксыздыгы боюнча бул жерде жок. Баягы болгон окуяны айтып, булар да жазып келишкен, эмне болгон, иштин жүрүшүн жазып келип, анан аягында тиги Анарбековичтин берген эскертүүсүн ошо тартиптик эскертүү жаза берилген да бизде. Билим берүү бөлүмүнүн башчысы бергенби? Берилген, бияктан берилген. Акимдин атынан тартиптик жаза эскертүү берилген да, ошо ишин алып барбагандыгы үчүн.
Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Билим берүү жана илим министрлигине келдик. Ошол 13 мугалимдин айткан ошол жактагы парапорчулукту, коррупцияны ачыктаган билдирүүлөрүнөн кийин биздин көрсөтүү чыккандан кийин ушул Билим берүү жана илим министрлиги кандай чараларды көрдү, эмне иштерди аткарды, жалпы эле ошол жактагы уурулукту ачыктап аткан 13 мугалимдин айтып өткөн ушул куугунтуктап атат, бизди ушул жумуштан алабыз деп коркутуп атат деп министрлик тараптан басым болуп аткандыгын белгилешти. Дал ушул суроолорго министрликтин өкүлдөрүнө жетекчилигинен жооп алганга аракет кылабыз. Саламатсыздарбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Атыбыз Улукбек биздин. Коомчулукка мындай түшүнүктүү болуш үчүн өзүбүздү тааныштырып алалы. Биз Көз Карандысы журналистпиз, атыбыз Улукбек, фамилиябыз Карыбек уулу. Сиздин кызмат ордуңуз, атыңыз? Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлигинин мектептер, мектепке чейинки иштери боюнча билим министринин орун басары Касымалиев Мурат Бүксенакович. Гүлшан Кушбековна, сиз куратор, э? Мен Чүй областынын кураторумун. Сиздин жанагындай YouTube каналга чыгаргандан кийин биз азыр Билим берүү министрлиги атайын буйрук чыгарган. Буйруктун негизинде комиссиянын председатели болгон мен өзүм болгом. Председатель анан юристтер, лицензионный аккредитационный отделиндеги главный специалисттердин баардыгы тең катышкан. Анткени бул жерде аккредитация акча чогултуу маселеси каралган. Бул маселе менен биз баргандан кийин райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысын деген районону текшергенбиз. Андан тышкары дагы жана видеого чыккан ошол эле директорлордун айтуусу боюнча биз аккредитация ошол эски директорлор менен жаңы директордун азыр боюнда болуп калган эмне түрүргө эметип декретке чыгып кеткен экен. Анан ошол жана YouTube'ка чыккан катышуучулардын баарынан баарылар менен сүйлөшкөнбүз. Райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысын текшерүү максатында ал жерде деген мёртвые души деп атат. Ошол эле мурдагы директорлор азыркы жаңы директору милдеттүү түрдө ошол чын эле мёртвые душуларга акча төлөп жанагындай айлык жазып жүргөн. Айлык жазып жүргөн экен. Алардын деген бул жерде түшүнүк каттары бар. Андан тышкары биз өзүбүздүн дагы протоколдорубузду дагы чогултканбыз. Анан актан чыгып алып биз бүт мектепке барып, мектеп ошо Онолбаев мектебине барып, мектепке баргандан кийин ар бир мугалимдер менен сүйлөшүп, анан өздөрүнчө ошо түшүнүк каттарын да алганбыз. Бул жерде бүт азыр түшүнүк каттары бар. Чынында эле мойнуна алышып атат. Булар мен өз каалоо менен берген ушул аккредитацияга деп. Бирок бул аккредитация чогултан акчалардын баардыгы мыйзамсыз болгондугуна байланыштуу биз азыр укук коргоо органдарына ошол түшүнүк каттары менен баардыгын тең тапшырганбыз. Укук коргоо анан КПНБга өткөрүп бердик. Андан тышкары дагы мектептин ичиндеги санитарное состояниясын карап, сабак учурунда текшерилип аткан учурда сабак өтүп аткан жерлеринен барып карасак, мындай билим сапаты төмөнгө түшүп кеткен экен. Андан тышкары биз ошол мугалимдер менен да сүйлөшүүлөрдү өткөргөнбүз. Ошондон кийин ошол комиссиянын текшерүүнүн жыйынтыгындан кийин райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысына азыр деген балдардын билим сапатын алуу боюнча мынакей жылдын аягынан булар балдардын билим сапатын алды. Анткени 2025 жылга биз PISA оцениванияга азыр дагы биз азыр киребиз. Бул мектеп кирип калып балдардын билим сапаты төмөнгө түшүп кетсе анда Кыргызстан артка калаарын дагы мугалимдерге түшүндүрдүк. Мугалимдер баардыгы тең мойнуна алышты. Гүлшан Кушбековна, сиздер могул буйрукта жазып атасыздар да, министрдин буйругу экен бул. Мыйзамсыз акча чогултуу фактыларын текшерүү, бир гана каражаттагы мыйзамсыздыкты аныктадыңыздарбы? Бүт мыйзам буйрукта бир гана финансыга байланыштуу деп түзүлүп атат. Финансыга эмес, бул мыйзамсыз акча чогултуу маселелерин карадык. Анткени бул эң биринчиден деген жанагындай мыйзамсыз эң биринчиден мугалимдердин айлык маянасынан чогултулуп алган акчалардын баардыгы тең чынындагы эле эме далилденген. Ошол эле эски директор, үч директор экен, мурдагы эки директору дагы мойндоруна алып атышат.
И анан мугалимдер дагы ушул жерден тастыктап берип атышат. Аккредитация боюнча азыр ага келебиз. Шамшбековна, приказ бул жерде бар экен. Протокол барбы? Протокол бар. Бул жерде протокол уста бар. Анан ар бир мугалимдин, ар бир директор, ошол мурдагы иштеп кеткен директорлордун дагы түшүн каттары болду. Андан тышкары биз бул жерден бир эле гана билим берүү министрлиги эмес, акимчиликтин дагы өкүлдөрү менен дагы биз барып катышып, ошолор менен да бүт иштердин баарын карап келдик. Андан тышкары райондук билим берүү бөлүмдөрүн да финансовый жагын да биз карадык. Бул жерден чын эле мындай аныкталган да. Анан акимчилик тарабынан бүгүнкү күндө райондук билим берүү бөлүм башчысына тартиптик чара выговор берилди. Андан тышкары жанагы азыркы жаңы директору больничныйга чыгып кеткендигине байланыштуу больничныйдан чыккандан кийин биз өзүбүздүн сунушубузду кирдик, ошол директорду по статье жумуштан четкетүү деген маселесин карадык. Азыр чечимиңиздерчи? Комиссиянын чечими барбы? Бар, чечим. Көрсөтүңөр ошону. Азыр берем. Жанында жокпу? Жанында жок, азыр беремиз. Чечиминде эмнени аныктадыңыздар? Чечиминде жанагы мыйзамсыз чогултан акчалар боюнча. Акчалар чогултан мыйзамсыз. Аккредитация боюнча. Аккредитация боюнча. Анткени жаңы мыйзамдын негизинде бизде аккредитация деген жокко чыгарылган. 11 августта 2023 жылы мыйзамга кол коюлган. Ошол мыйзамдын негизинде аккредитация жокко чыгарылган. Андан тышкары дагы бизде билим берүү министрлиги тарабынан бул май айында деле ошол жана аккредитациядан өткөндөн кийин мектептердин баардыгына тең милдеттүү түрдө түшүндүрүлгөн. Биз ошол эле сурам жылоодо түшүн каттарды алдык. Ошол түшүн каттарда бизде билим берүү министрлигинин да уведомлениясы бар экен. Азыр аккредитациядан өтпөйт деген дагы биздин уведомленияларыбызда, буйруктарыбызда бар экен. Анан ошол акча чогултпагыла деген дагы өзүбүздүн буйруктар менен ар бир мугалим, ар бир директор өздөрү таанышып кол коюлган. Ар бир мектептен да кол коюлушкан экен. Андан тышкары биз мектептен райондук мектептердин директорлору менен, заведующий детский садтар менен баардыгы менен жолугуу мезгилде алар дагы ошол буйруктарды көргүздү. Ар бир директор ошол кол коюлуу менен, анан ар бир директор өзүн мугалимдердин арасында да кол койдуруу менен тааныштырышкан экен. Аккредитацияга чейин ал мектептин ичиндеги биз бир эле ушул аккредитацияны көрсөткөн жокпуз да, ал жерде жалпы ушул билим берүү сапатына тоскоол келтирип аткан акыбалды, ошол жердеги өлүк жандарды, мёртвые душаларды аныкталды. Мёртвые душалар ошол эле бүгүнкү күнгө чейин жана мектептин директору. Бирок приказыңыздарда бир гана аккредитацияны айтып. Биз аккредитация ошо мыйзамсыз акча чогултуулар. Андан тышкары дагы биз жанагы мёртвые душалардын баардыгын да текшердик. Чынында эле аныкталды. Ошол жердеги уборщицалар өздөрү айтышты, мойнуна алып, мен могу карта менен алып жүргөм, мен тиги карта менен алып жүргөм деп, алардын баардыгын тең мектептин директорлорунун, мурдагы директорлордун баарынан тең объяснительный алып, ошол эле уборщицалардан дагы объяснительныйларды алып туруп, анан укук коргоо органдарына азыр тапшырдык. Бүгүнкү күндө облустук УВД жагынан азыр териштирүү иштери жүргүзүлүп атат. Шаардык Чүй токмок райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысына бул жерде жоопкерчилиги каралдыбы? Алга кандай чара көрдүңүздөр? Алга бүгүнкү күндө ошол акимчилик тарабынан тартиптик чара берди. Ошол эле мезгилде выговор беришти. Акимчилик тарабынан. Анткени мындай нерсе аныкталгандан кийин биз азыр выговор бердик. Бирок көп учурларда бул жерден виноваты жана мурдагы мектептин директорлору менен азыркы мектептин директору ошол жерде жана администрация, мектептин администрациясы күнөлүү экен. Анткени ар биринин түшүнүк каттары бар. Далил катары. Ар бир түшүнүк кат, ар бир мугалимден ошол жерден 13 мугалим болду. Ошол 13 мугалимден анан 4 уборщица болду. Ошо 4 уборщицалардын объяснительныйларын барып, түшүнүк каттары бар. Эмне себептен бул эки мектептин директору ошол мектепке барып, азыр ызычуу салып аткан маселесин дагы карадык. Бүт жанагы YouTube-тан чыккан, Улукбек сиздин полностью чыккан YouTube-тун баардыгын тең ошол бүт маселелердин баарын карап чыктык. Бул буйруктун негизинде бул действительно эле аныкталган. Ошол аныкталган негизинде азыр
жанагы больничныйга чыгып кеткен мектептин директору айтып атат. Бизде ошол картада акча бар деп ошол укук коргоо органдарына айтышкан экен. Бүгүнкү күндө ошол укук коргоо органдары тарабынан азыр жана уголовное дело возбуждать этет да, булар өздөрүнүн эмелери бар. Ошол возбуждать эткенден кийин ошол акча чогулган акчаны азыркы учурда ошол кандай маселелерин баары өздөрүнүн сунуштарына киргизет. Түшүнүктүү. Жыйынтыгында Билим берүү министрлиги тарабынан түшүнүк каттары алыныптыр. Азыркы учурда дагы андан тышкары шаардык билим берүү башкармалыгына түшүнүк кат алынды. Түшүнүк кат алыныптыр, бирок эч кандай министрликтен ага чара көрүлбөптүр, э? Чара көрүлдү. Ал бүгүнкү күндө аким тарабынан болот. Жок, ал аким өзүнчө орган да. Ал жергиликтүү бийликтин башчысы ошол жерде. Жергиликтүү бийликтин башчысы болгондон кийин полномочия райондук билим берүү бөлүмдөрүн башкарат. Сиздерге бүгүнкү мыйзамдын негизинде райондук шаардык эме болгондон кийин жергиликтүү бийликтердин органдарына эме баш ийишет. Муратбек Санатович, азыр трудовой кодекс эме трудовой книжкалардын баардыгы тең ошол райондук шаардык эмеде эмелерде райгос администрацияда болчу. Муратбек Санатович, бул жерде ошол шаардык билим берүү башчысына карата жергиликтүү бийликтин башчысы ошол учурдагы аким өзү күбө болуп анан министрликке сунуштама жибериптир. Сунуштама жиберген жок, бизде текшерип бергиле деген кат келген. Кат жибериптир. Ошол каттын негизинде биз анда буйрукту жасап чыгабыз. Каттын негизинде, бирок могу сиздердин буйрукта ал акимдин кайрылуусу сиздерге жиберген каты көрсөтүлбөптүр. Ал эмнени көрсөтүп атат? Ал кызмат ордун ылайык келеби же келбейби? Шаардык билим берүү башкармалыгынын жетекчиси өзү отурган кызматка татыктуубу, татыксызбы? Ошонун кызмат ордун аныктоо үчүн комиссия түзүп министрликтен ошого баа бериңиздер деп туруп кат жиберип атат. Биз ага баа ошол жок, ал каттын барбы экен? Ал катты деген бизге текшерип бергиле деп эле жазып берген. Мен кечээ барып маалымат алдым, ал жакта катты окуп берди мага. Катта так даана жазып көрсөтүп атат. Кызмат ордуна ылайык келген же келбестигин комиссия менен аныктап бергиле. Биз бул нерсе боюнча ал комиссия менен биз райондук тартиптик чара көрүү боюнча ал өзү выговорду бериптир аким жана сиздерге кызмат ордунан ала албагандыгына байланыштуу ошол гаранону сиздерге түздөн түз карагандыктан кызмат орду боюнча тек ошол гаранонун үстүнөн чара көргүлө деп туруп катка даана жазып берип атат. Муратбек Усановович, бул жерде маселе сиздерге жактыбы? Себеби мен кечээ билим берүү ошол токмок бөлүмүнө барып келдим. Ошол жердеги мектептин жамааты, мугалимдер кайрадан чакырып, бул иш боюнча адилеттүү чечимдер кетпей аткандыгына нааразы болуп, Билим берүү министрлиги бизге карата бүгүнкү күндө дагы каршы саясатын баштап, бизди кызматтан алуу маселеси ошол статья менен жумуштан кетирерин, ошол эле учурда биздин ушул айтканыбыз аларга жакпай аткандыгын белгилеп атат деп атат. Ошон үчүн боюнча дагы мен маселени айтып кетейинби? Азыр азыр өкүнүч, анткени мен комиссиянын председателимин, улуп келип мени карап коюңуздар. Эң биринчиден балдардын биздеги билим берүү министрлигинин бул политикасы балдарга билим берүү сапаты болуш керек. Бүгүнкү күндө чын эле сиз айтып кеткендей коррупциялардын баардыгы тең аныкталган. Андан тышкары деген жана трудовой книжкалардын жана дипломдордун баардыгы тең каралганда көп учурларда булар жана тууганчылык менен алынган мугалимдер экен. Тегинин өкүл кызы жана сиз айтып кеткендей эле сиздин видеоңуздун баардыгы тең тастыкталды. Андан тышкары дагы мисалы кээ бир учурларда бир мисалы мугалим историк болсо ал математикадан берип аткан учурларда дагы анысы дагы аныкталды. Андан тышкары дагы билим сапатынын төмөндүк түшү булардын деген элементардый түрдө календардык пландары, поурочный пландары жок болгондугуна байланыштуу балдардын билим сапаты таптакыр төмөнгө түшүп кеткен. Анткени бул элементардуу түрдө чейректерде балдардын билим сапаты көрсөтпөгөндүгү аныкталган. Сиз айтып кеткендей мугалимдерге кысым эмес, биз мамлекеттик орган болгондугуна байланыштуу ар бир баланы биз мугалимдерге тапшырабыз. Булардын дагы өздөрдүн милдети, функционалдык милдеттери бар. Бүгүнкү күндө Онолбаев орто мектебинде функционалдык милдеттери так аткарбагандыгына байланыштуу биз ошондуктан ар бир мугалимдерден түшүнүк каттарын алдык. Коррупцияны ачып атса, ошол жердеги былык ишти жарыялап атса, мына ушундай иш болуп атат деп анан билим берүү министрлигинен барып эле силердин билим сапатыңар төмөн турбайбы, силер татыксыз турбайсыңарбы, силер милдеттүүбүз, биз билимиңер ноль турбайбы деп туруп
маселени башка жака бургандай кылган көрүнүш бул ошол жактагы коррупцияны дагы башкалар ачпагыла билим берүү тармагындагы башка мугалимдер силер дагы кийин айтсаңар артыңардан министрликке чейин барып туруп текшерип силердин ар бир кандай сабак ортосуңар биз комиссия түзөбүз дегендей образды жаратып атат деген түшүнүк бул кандай? Жок, Мурат Сөнөкөнович, мен азыр дагы түшүндүрүп кетелим. Финансовый вопрос болгондон кийин, бул эң биринчиден балдардын билим сапаты, сабак болгон, сиз билесиз, мектептин директору болгонсуз. Анткени деген эң биринчиден балдарды деген сабак өтүп атканда дагы бул өзү финансовый вопрос. Туура жана трудовой кодексте айлык маянасы кайсыл сабакты өткөндүгүнү үчүн биз ар бир финансовый вопросту милдеттүү түрдө текшеришибиз керек. Эми Мурат Сөнөкөнович, эми көрүп атасыз да. Мугалимдер эми катардагы бир карапайым мугалимдер алар. Анан азыр педагог, высшее педагогическое образование менен мугалим. Сиздер ошол текшерүүнү Билим берүү министрлигинин ушул контролүнчө аябай катуу текшерүүнү, билим берүүнүн сапатын ошол шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысынан баштап көрсөңүздөр кандай болот негизи? Бир ошол жердеги бир мектептин жөнөкөй мугалимдеринин эмес, балким ошол мына аким дагы жөндө жөн айткан жок да сиздерге. Мунунун кызмат ордуна комиссия түзүп текшерип бериңиздер деп кат жиберип атат сиздерге. Татыктуубу экен ушул гарнонун башчысы деп атат. Бирок сиздер барып гарноого ал маселени койбой, мына комиссияңыздардын приказында жок ал гарнонун кызмат орду, анын татыктуу татыктуу экендиги. Бул биринчиден, экинчиден эми баары бир министрликте сиз министрдин орун басары болгондон кийин бул нерсе таш баары бир сиздерге тиет. Министрге тиет жана анын орун басарларына тиет. А бул бир бечара мугалимдерди биз айтпайбыз, аны текшербегиле, кой аларга үн чыкпагыла дебейбиз. Аны сиздер көзөмөлдөп текшерип ишин тескесиздер. Бирок ошол жерде ушунча жылдан бери отурган шаардык билим берүү башкармалыгы эмне үчүн сиздерге чейин ошону текшерген жок? Шаардык билим берүүнүн башчысы өзү билип туруп жазып атса, бул эч кечиктирилгиси күнө, кечиримсиз күнө да. Биз буга өзүнчө чара колдонобуз, өзүнчө чара колдонобуз. Себеби мен мындай акимчиликтен келген каттын мазмунун ушул гарананын жасаган иштери ошол окуу процесстерин башкаруу, мектептеги окуу процесстерин башкаруу боюнча менин маалыматым жок эле. Азыр сиз айтып атасыз, биз барып тактап келдик, окуп берди акимияттан келген, ошол акимчиликтен келген каттын мазмунун. Мен азыр ошол биздин катты алып өзүңүз бир таанышсаңыз жакшы болчу да экен. Анан алып туруп мен ошону айтайын деп атам. Таанышып карайбыз, эгерде болсо, эгерде ошондой талап болсо, биз сөзсүз түрдө жана сиз айтып аткан гарананын башчысына чара колдонобуз. Мына сиз айтып атасыз да, билим сапаты ноль экен ошол мектепте дедиңиз. Сизге чейин так эле ушул нерсени бизге шаардык билим берүү башкармалыгы барсак эле, булар окутпайды, булар саясат болуп кеткен, булар билим берүү сапаты ноль мына деп туруп ошол жерде мына ошону жар салып айтты да. А бирок ага жооптуу балким силерсиңер, балким ошол жердеги билим берүү сапатынын ноль болуп калганын көзөмөлдөбөй, ошолорго методикасын түзөп бербей отурган балким ошол шаардык башкармалыгы сенсиң деп айта турган адам жок болуп калды да. Жок, аны биз айттык. Биз өзүнүн дагы ошол сапатын төмөндөткөндүгү үчүн шаардык билим берүү башкармалыгына эмнеге мындай ага дагы статья менен кетиребиз, антебиз, мынтебиз деген нерсе айтылбады. Статья менен биз аны кетиребиз. Эгер азыр укук коргоо органдары булар өздөрү, биз азыр бүгүнкү күндө азыр дагы жок сиздерге. Дүйшан Кушбековна, сиздин ыйгарым укук деле сурап атабыз. Укук коргоо органдары биз айтпасак деле арыздар жазылган, алар өзүнүн баасын берет. Бирок ошол билим берүү сапатын төмөндөтүп аткандыгына, ошол мектепте акыбал ноль болуп калгандыгын үчүн балким шаардык билим берүү башкармалыгы татыксыз болуп атат ошого. Балким Кумукбек, бир сөз улам айтылган. Биз эч качан эч кандай азыр шаардык билим берүү башчысын коргогон жокпуз, ошондой сөздү кайталап айтып атабыз. Эгерде ооба биз анализдеп кайра чыгабыз, жанагы акимдин берген маселеси болсо бул жерде өзүбүзчө дагы анализдеп карап көрөлү. Независимо укук коргоо органдарынын бүтүмүнө карабай эле биз далилденген өздөрүнүн түшүнүктөрүнүн негизинде жакын арада биз чечим чыгарабыз деп мен өзүм сөзүм берем. Муратбек Сөнөкөнович, эми түшүнүктүү болду. Кыскача маалыматты бердик, сиздерден маалыматты алдык. Бул боюнча эми өзүңүз көзөмөлгө алышыңызды өтүнөбүз. Акимияттан келген каттардын мазмунуна карап туруп өзүңүздөр дагы тийишелүү укугуңуздарды пайдалансаңыздар деген өтүнөбүз. Негизи эле ошол жердеги ачыктаган мугалимдер куугундукка албаса, мамлекеттин президенттин саясатына каршы келбей турган
иштерди жүргүзүп атышат ошолор. Ошолорго мындай бир аз көңүл буруп койсоңуздар деген ой билдирип кетем. Жок, эгерде ушундай информация болду, жашаңызбы? Азыр передачада да чыгат, алар айтып берип атат да, ошо бизге келип министрликтен башкача күтүп атсак, алар келип кайра бизди моонтуп кетип атат деп. Бул деген бул финансовый вопрос. Биз деген булардын баарын түшүнүшүбүз керек. Биз бардыгына бирдей мамиле жасашыбыз керек. Ошол эле жөнөкөй мугалимден баштап райондун башына чейин. А булардан да биз азыр мыйзам чегинде, это серьёзное обвинение. Хорошо, биз сиз айтканда эч кимдин укугун токтобойбуз. Кудай бирса ойлоп атам, эми азыр ушу аягына чыгарабыз. Мугалимдер тарабынан эгерде ошондой болсо, мен айттым, мугалимдерге биз өзүбүз алкыш сөзүбүздү айтабыз. Эгерде ошондой, чын эле ошондой фактылар чыгып калса, мен мына Жаныш Тотубаев фактылар бар экен деп атпайбызбы? Бар экен, муну анализдейбиз дагы. Жок, биз укук коргоо органдарынын жыйынтыгын күтүп атабыз деп атат. Гүлсанов Шойкуна мен айттым, алар бул эжеге айткан экен, анткени текшерүү комиссиянын башчысы болуп атпайбы. Ал эгерде ошондой сөз болсо, биз алар менен бирдикте, чын эле биз эч качан коллективге каршы иштебейбиз, мага тем более мугалимдерге. Буюрса, жыйынтыгы муну көрсөтөбүз. Рахмат агай, мейли, ийгилик, жакшы туруңуздар. Мындан кийин кандай жыйынтыктар чыгат министрлик тараптан? Ошол Токмок шаарындагы билим берүү башкармалыгын кандай текшеришет, кандай баа беришет? Мына ушул суроолордун да жыйынтыктарын буюрса көрсөтөбүз. Биздин баракчага жазылганды, пикир жазып бөлүшкөндү унутпаңыздар, бар болуңуздар.